Машалла, туугандар, бүгүн Өзгөн жергесинде, Кызыл Тоодо мына ушул тик моюн жаныбар, кашка жаныбар сатууга чыгып атат. Мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеону аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ээсинен бир катар маалыматын алабыз, туугандар. Буюрса, мына ушундай мойнун тик кылып жүргөн жаныбарды издеп жүргөндөрү көрөсүздөр. Мойнун көтөрүп алып, жаныбар жүрүшүн караңыздар, машалла. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду? Мына ушу жазгы 6 асый болот. Жазгы 6 асый болот. Ооба. Машалла. Порода? Порода чуйский, күлүктөн. Күлүктөн. Машалла, мына мойнун узундугун караңыздар. Жаныбар моюн тик кылып жүрөт экен, а, машалла. Бул эч эме болбой, улакка дем алыш жок болуп атат буга. Чабылып атат. Кечээ дагы советке барып келди, улакка барып келди. Машалла. Кечээ барып, ошо буттары тебеленип, атта тыным жок. Бул атка өтө гарантия, 100%. Гарантия. Улакка айткан жерине алып барып берем. Машалла, мына улакка айткан жерине алып барып берем дейт. Жаныбарды көрүңүздөр, моюн тик кылып алып эле жаныбар өзүнүн алып жүрүшү дал экен. Уже чабылып жүрсө, даяр экен да негизи, а. Жулоолотуп коюң. Машалла, мына бул жулоологондо али башка, моюн дагы тик кылып алып жүрөт экен да, машалла. Топко эми ушундай кирет. Муну каттыгыраак эме кылбасаң, топко эми өтө каттык барат, камчылап койсоң. Камчылап койсоң, кетет тең, а, топко. Жулоолоң, тегиз жулоолосоң. Мына, ана, караңыздар, машалла, куйрукту жайып алып, өзүнүн кенен алып. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,55ке гарантия. 1,55ке гарантия. 55ке гарантия. Машалла, мына буту колу таза. Буту колу таза, ошо тебеленген жерлери бар. Эми улакта жүргөн ат тебеленет. Ооба, кечээ эле келди, атка дем алыш вообще болбой калды. Казанга эми чабыла берет. 5-5ке, тай казанга. 5-5ке, казанга эми өтө аягы өтө жеңил атты. Жаныбарды жакыныраак алып келиңчи, ака, жанынан дагы буту колун көрсөтөйүн, көрөсүздөр. Ат улакка гарантия, чабылып жүрөт экен. Мына улакта тебеленген жерлери бар дейт. Эми мунун дагы негизи мындай казыктары жакшы, көкөктөрүн көрүңүздөр. Мына ошол чуйский, күлүктөн дейт жаныбарчы. Мына артыңкы туяктарын дагы, анан эми соорларын дагы көрүңүздөр, машалла. Кулунда келген бул. Кулунда сизге келген. Ооба. Уже тарбиясын бүт эле келтирип, ушул убакка жетти. Ооба, тарбиясы өтө келген. Мойну узун экен жаныбар, көрүп атасыздар, машалла. Турушун караңыздар, сыны жакшы. Эми баягы 5-5ке, анан аламанга дагы уже любой топко кирип барышы мыкты дейт жаныбардычы. Көрөсүздөр мына кашка жаныбарды. Баасын канча коебуз, ака, мунун, күлүктүн? 200 000 сом, сомго. 200 000 сом. Кем болот? Кем болот, сүйлөшөбүз. Машалла, мына баасын өтө сонун дагы айтты. 200 000 сом, кем болот, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Мына машалла, мына куйрукту жайып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты жаныбардынчы. Дагы бир кое бериң. Мына, машалла, моюн тик кылып алып, алып жүрүшү жакшы өзүнүн жаныбарды, көрөсүздөр. Баасын дагы өтө мыкты койду, туугандар. Келип көрүп, минип көрүп, ушундай 5-5ке дагы негизинен чабыла берет дейт, аламанга да чабыла берет дейт, любой бар экен да, гарантия дейт. Бул топко тизгин менен барат бул жаныбарчы. Камчысы жок эле. Камчысы жок барат топко. Машалла, мына. Палбандар келип салып көрүп алып ала берсин, гарантия аткачы. Масага. Улак ачканда эми жалгыз чыгат. Жалгыз чыгат. Топтон жалгыз чыгат. Жаныбарды Өзүң эле пышык отуруп алсаң, таштап коет анча мынча адамды. Бекем отуруш керек экен да. Пышыгыраак отуруп алсаң, таштап чыгып кетет. Машалла, жаныбар мыкты, мойну узун, субагай. Эми келип көрөсүздөр, азыр суу улакка чабылып экен, тындырбай эле чаап атабыз дейт. Жакшы соодаңыз берсин, ака. Ушундай, туугандар, жакшы ат издеп жүргөндөр агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат аласыздар. Каналга катталып, лайктан баса кетиңиздер, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.